Интеллектуалдык менчиктин бүткүл дүйнөлүк уюму жылда бир уран жарыялайт. Быйыл жаш ойлоп табуучуларга шарт түзүү боюнча иштерди илгерилетүү чакырыгы жарыяланды. Мында улам интеллектуалдык менчик жана жаштар, инновациялар келечек үчүн аталышындагы иш-чара өттү. Анын алкагында жаш ойлоп табуучуларга жаңы ачылыштарды ачууга, шыктандыруу, ага шарт түзүү багытында талкуу өттү. Жаш жаратмандарды колдоо иретинде уюштурулган келечек жаратманы республикалык олимпиадасынын жеңүүчүлөрү сыйланды. Мыкты деп табылган өлкөнүн ар кайсы облусунан келген окуучулар, келечектеги чыгармачыл инсандар, ойлоп табуучулар. Биз ушул балдарга шарт түзүү максатында республикада иримдерди иштетип атабыз, технопарктарды иштетип атабыз, технологиялар жана инновацияларды колдоо борборлорун иштеттик. Мына өзүңүздөр көрүп турган инновациялык борборду иштеттик. Бунун баары ошо жаштарга шарт түзүү, ошолордун ойлоп табууларын, ошолордун алгачкы ойлоп табууларын, прототиптерин түзүүгө мүмкүнчүлүк берүү максатында ишке ашырылып жатат. Кыргызстанда интеллектуалдык менчиктин эл аралык жана улуттук күнү 20 жылдан бери белгиленип келет. Бул аралыкта интеллектуалдык менчикти коргоо боюнча арбын аракеттер жасалып, тиешелүү мыйзамдар кабыл алынган. Соңку жылдары Кыргыз патент интеллектуалдык менчикти коргоо, аны өнүктүрүү багытында бир топ долбоорлорду ишке ашырууда. Кыргыз патент мындан аркы долбоорлорундагы мындай бир чоң алгылыктуу, инновациялык, креативдүү багытта улантат деп биз көп долбоорлорду жасап атабыз. Жана ошондой баягы эң негизгиси баягы өнүккөн мамлекеттерди карасаңыздар, баягы интеллектуалдык жаатта акыл эс байлыгы мындай бир орунга түшкөн мамлекеттер бүгүнкү күндө өнүгүп атат. Демек Кыргызстаныбызда келечекте ушу IT бейиши, ушу акыл эс байлык бейиши болушу керек да. Биз ага ишенебиз, өсүп келаткан жаштардын көзүнөн, умтулуусунан бул нерсе байкалып турат. Иш чаранын алкагында Кыргызстандын маданиятына кошкон зор салымы, чыгармачылыктагы барандуу жетишкендиктери үчүн чыгармачылык үчүн аталышында тарых илимдеринин доктору, фольклорчу этнограф Сулайман Кайыпов интеллектуалдык менчиктин бүткүл дүйнөлүк уюмунун алтын медали менен сыйланды. Мен үчүн бул абдан чоң сыймык, анткени интеллектуалдык менчиктин дүйнөлүк, бүткүл дүйнөлүк коомунун мындай назарына түшүү деген ал ар бир кишинин бактысына туш келбейт. Мен абдан ыраазымын. Иш чаранын жүрүшүндө интеллектуалдык менчикти коргоо, товардык белгилер, автордук укуктарды каттоо жана инновациялык ишмердикти өнүктүрүү боюнча тасмалардын бет ачары болду. Нургүл Жумабекова, Тимур Сыдыгалиев, Ала Тоо 24.